Төрағасы қатары, қожайын жасырып, 2 жол бердіңіздер, 5 минуттен. Маған да қосып қойсаңыздар деп сұраймын. 5 минут, ошонда 7 минут болады. Құрметті депутаттар, Қанай Капаш Ошылақтағы 5-ші сазыфта комитеттің төрағасы болған, біз жиынның басында сөйлеп алғанбыз. Ошылақтағы комитеттің төрағаларына да 5 минуттік уақыт береміз деп. Анда Қанай Капаш сөзіңізде. Рахмат. Мен емін үшін қолдағым осы жолда 3 негіз. Ошол жолдарда стенограммада жазылып тұрады. 3 комитеттен 5 фракцияның шешімі бар деп. Ошон үшін қолдағым. Менің үшінші қолдағым 10 сентябрьда Қытайдың президенті мемлекет басшысы Си Цзиньпин официалды визит менен келатады деді. 10 сентябрьда. Ошоны біз 9 сентябрьда қолдағанбыз. Менің үшін қолдағым ратификация бұл базалық келісім. Біз бюджетті қабыл аламыз. Бірок бюджеттің кейбір статьяларын капиталдық салымдан, мектептерден кімдір бір ақша жесе, аға жоғары кеңес жауап бермейді. Біз 2-3 күннен бері бір ғана сұраққа жауап бере алмай жатамыз. Ким урдаган, канча урдаган деп. Ошол суроого жооп издеп көрбөйлүбү? Канча урдаган? Арменияда ушундай эле ТЭЦ 250 мегаватт, 285 курулган. Бир-бирден 1 мегаватты. Өзбекстанда 870 мегаватт, 484 ремонт болгон. Эки эсе арзан болгон. Казакстанда 2 баскыч тези 1:1. Тажикстанда 349'ка 400 мегаватт. Салыштырып келгенде бол жолу 100-140 миллион доллар урдалган. Экинчи бардык жактан каттардын иерархиясы боюнча биз бүт барыбыз. Ушул министрлер, ушул депутаттар президенттин тапшырмасын аткаруучуларбыз. Ошол тапшырманы биз мыйзамдаштырып бердик. Сапар Исаков айтып атат, мен катты маалымат иретин жазгам деп. Ята Карашев бар президенттік администрация деген. Қатты ким жазды ошол визиондар деп. Президент жазып атпайбы? Согласен, прошу организовать работу. Аткаргылып атпайбы? Ошондо баасы бычылган, ошондо баасы чечилген, биз баасы ошонун аткаруучуларыбыз. Ал жоопкерчиликтен катпашыбыз керек. Эми экинчи эң чоң суроо мен комиссиянын мүчөлөрүнө рахмат айткым келет. Дыкат иштешти. Экинчи парламент болуп келгени 2.5 жылда. Өзүм бүгүн биринчи жолу саясий жоопкерчиликти мойнуна алып, саясий мүнөзүн саясий эркин көрсөтүп атат. Биз элбиз, журтпуз, мамлекетпиз. Бирок мамлекеттин түпкүлүктүү баалуулуктарына доо кеткенде биз ушундай жооп беришибиз керек. Мындан кийин кандай каталарды кайталашыбыз керек? Коррупцияга күмөн санагандар жооп бериш керек. Ким урдаган? Мен күмөн оюмду гана айтам. Биринчиден ушул жерде отурган депутаттардан, министрлерден 8 жыл бою ТБИ менен кездешкен бир гана адам отурат. Бул Сапар Исаков. Биринчи жолу Игорь Витальевич Чудунов айтып берди, барган, ушуну уюштурган деп. 15 октябрь 2009 жылы. 2000 жылы таанып атат, мен болгон эмесмин деп. Ошол чактагы элчиликти иштегендер айтып атат. Царинин Максим Вакиевтин протоколдук кызматынын башчысы катары 12 январда 10 жылы Сапар Исаков барган деп. Эң негизги идея катты Сапар Исаков жазат. Урматтуу депутаттар, криминалистиканын законунда байланыш, жеке жолугуу деген эң маанилүү нерсе. Биякта мыкты юристтер отурат. Биз ким удадып атабыз? Бир гана адам ТБИ-дин жана Кытайдын соода өкүлчүлүгүнүн өкүлү менен 15 жыл жолуккан. Мен бирөө пропустан заказ бердим. Кимге кирген деп? Президентке кирген эмес, спикерге кирген эмес, депутатка кирген эмес. 2013-тен 2017-ге чейин Сапар Исаковка ТБИ-дин негизги куратору Кытайдын соода өкүлү Цин Юлун Сен Хуэ Суньян он жолу. Андан кийин ал кеткенден кийинки өкүлү Чан Су Лин Цо 8 жолу кирген. Эмне үчүн алар Русул Ахметова кирбейт? Эмне үчүн алар Темир Салиевке кирбейт? Себеби бүт маселе посол менен жолуксам рахмат айтат элем. А соода өкүлчүлүк бул коммерция, акча маселесин гана чечет. Текебаев февралдан сентябрга чейин 6 айлык сотто Маевский менен бир жолу кезиккенби деген маселени койду.
жарым жарты дали деген жок, ал акча маселеси чыккан жок. Урматтуу укук коргоочулар, эгерде Сапар Исаков соода өкүлчүлүк менен 15 жолу кездешип атса, ким ууру деп мен суроо берген акым барбы? Андан кийинки маселе. Азыр Бешимов мырзанын каты айтып атпайбы, бул Кыргызстандын кызыкчылыгына жооп келбейт деп. Жооп болбойт атпайбы? Азыр Нурсултан Ахметова жолуктум. Ал кат жазыпты президентке. Президенттен да жооп болбойт атпайбы? Кандай жыйынтык чыгарышыбыз керек? А эми үчүн дагы мен күмөн санайм. Себеби 50 миллион доллардан аштык долбоорлорда чыр чыкса, бүт баарында Сапар Исаковдун аты бар. Кошуп койгула. Лавров отурат. 20 жыл берем. Бирок бир тыйын ушул киши урдады деп күмөн санганга мен акым жок. Эмне үчүн өзү тышкы саясатта болот дагы Чайнарудтун неофициальный Кыргызстандагы куратору Сапар Исаков? Чайнарудтун президенти Сапар Исаковко 8 жолу кирип атат. Ошолор дипломатияны талкууладыбы? Урматтуу депутаттар. Андан бөлөк мөңгү маселеси. Мен укук коргоо органдарына кайрылам. Буга чейинки бир да премьер-министр алтынын урдаткан Кыргызстан. Бирок мөңгүсүн талкалаган эмес. Биз сындаган Бакиевтерге акча барган эмес. Сапар Исаков Кыргыздын тарыхында Кыргыздын мөңгүсүн талкалаган, ошого жол берген премьер-министр катары. Мөңгүнүн каргышы барбы билбейм. Бирок кай бир элдин каргышы бар? Кай бир элдин мекени мөңгүлөр? Биздин кимин ошо мөңгү менен башталат. Соңку сөзүм кандай жыйынтык чыгарышыбыз керек? Биринчиден чечимди Сапар Исаковдун кылмыштуулукка шектүү экендиги өзүнчө белгиленип көрсөтүш керек. А контрактка кол койгон Авазов менен Калиев жазаланды. А негизги шектүү эмне үчүн жазаланбайт? Экинчиден баарыбыздын күнөбүз. Бизде эл аралык келишимдер өкмөт тарабынан гана демилген элек. Бир да депутат өзгөртүү киргизген какысы жок. Же кабыл аласың, же кабыл албай бербейсиң. Биз ошентип 46 ратификациясын өткөздүк ушул чогулуш. Ошол 1 миллиард 790 миллион доллар болду. Ким кепилдик берет ошол урдалган жок деп. Экинчи маселе, биз ошол келишимдер нолевой вариантта өкмөттүн астында дайым иштей турган туруктуу жумушчу комиссиясы керек. Жаңы келишим түштүбү? Ошолордон өткөндү гана биз козгошубуз керек. Экинчи, эл аралык келишимдерге Кыргызстандын фискалдык органдары текшере турганды укук алып беришибиз керек. Үчүнчү, бул иштин аяна чыгыш үчүн биз Кыргыз парламенти Кытай парламентине кайрылып, биргелешип иликтешибиз керек. Болбосо аягына жетпейбиз. Биякта Кытай өкмөтүнүн, Кытай элчилигинин күнөөсү жок. Орто Азиядан эң аз кредит алган бизбиз. Аны эң көп желип кеткен да Кыргызстан. Бул уят бөлөк мамлекеттердин астында. Сөзүнүн аягында, урматтуу депутаттар, мен суранам, кумтер боюнча да комиссия түзүлсүн, датка кемин боюнча да комиссия түзүлсүн, юк север жолу боюнча да комиссия түзүлсүн. Биз Кыргызстан тарыхында көп мыйзам алган менен тарыхта калбайбыз. Биз ошол саясий чакырыктарга жооп бере алдыкпы? Ошондо бийликти тазарта алдыкпы? Чындап кыргыз элине кызмат өтөй алдыкпы деген гана суроого жооп беришибиз керек. Рахмат силерге. Рахмат. Сапар Жумакадырович, сөзүңүздө. Урмат, мага да бир аз убакыт берип койсоңуздар, ушунча сөз айтылды. Урматтуу Каныбек Капашович, урматтуу депутаттар, урматтуу кыргыз эли, мен эми Каныбек Капашевичтин айткан ар бир сөзүнө жооп берейин. Биринчиден Каныбек Капаш айтып атат, могу запискада жазылган записка, Нурсултан Ахметов экөөбүз кол койгон запискада биз ошол компанияны так көрсөтүп лоббировать этип атабыз деген сөздү айтып атат, анан даже сумманы айтып атат. Бул жерде эч кандай сумма жок. Биз негизги өзүбүздүн милдетибизди аткарып, президенттин атына маалымат кат жазып атабыз. Катта так жазылып атат. Мына мен ушул жерде дагы бир жолу окуп берейин. 13 мая текущего года в отделе внешней политики аппарата президента состоялась встреча с торговым представителем КНР в КР Цзинь Юйлунь, в ходе которой китайская сторона сообщала о возможности ведения переговоров по снижению предлагаемой компанией тебе стоимости проекта. Бул жерде бааны момдай болуп атат, же лоббировать этип атабыз деп мен айткан жокмун да. Бул жерде биз жазып атабыз. Торгпред бизге эмне сөздү айтып атат? Мен ал сөздү президентке жеткирип атам. Бул биринчи.
Анан Каныбек Капаш, сиз унутпаңыз, биздин жумушубуз эң негизги, ошо тышкы саясат бөлүмүнүн жумушу. Бул ошо эл аралык представительдер менен жолугуу. Не только сиз айткан жана торгпредтер, жана башка жана элчилер, биз баары менен жолугабыз. Биз менен ким жолугууну сурайт, биз алар менен жолугабыз. Жолугуп туруп, президенттин атына тиешелүү информацияны беребиз. Же жазуу түрүндө, же устном порядке мен айтып, сөзсүз айтып кирем. Бизде бул өзүбүздүн положениябызда бар. Бул экинчи. Үчүнчүсү, сиз мени мага доомат коюп, мындай айтып атасыз, мына Сапар Исаков коррупционер, бүт барын мына ушул жазаган тиги бу деп. Мына мен сизге айтат элем. Адамды ошо обвинять эткенден мурун сиз Каныбек Капаш мындай фактыларды келип туруп айтыңыз. Бул Кудайга жакпаган иш. Мен сизге любой вопросуңузга жооп берем. Мен мына өзүм эч качан коррупцияга малынган эмес, мен малынбайм. Бул менин культурам өзүмдүн. Ошондуктан мына биякта күч органдары бар, тергөө иштери жүрүп атат. Пожалуйста, тергөөнү жүргүзсүн. Мен ар бир суроого жооп бергенге даярмын. Ар бир суроого жооп бергенге даярмын. Анан сиз мени мындай обвинять этем эткенден укугуңуз жок. Мен ар бир сиздин айткан обвиненияңызды четке кагам. Бул нерсе туура эмес. 6-чы микрофонду бергиле. Кат жазганда маалымат катары президент ознакомлен спасибо деп жазат. Тааныштым рахмат деп маалыматка. Бул маалымат кат эмес, сунуш кат болот байбы? Президент кол коёт байбы? Согласен. Силер айткан сунушка макулмун. Прошу организовать работу деп. Каныбек Капаш. Кантип ушуну таанып атасыз? Каныбек Капаш. Мен сизге ушул жакты уточнение кылып коёюн. Ал жерде согласен прошу деп эметкен жок. Ал жерде мына Осмонбек Мамбилжанович азыр подтверждение берер, ал жерде жазылып турат. Прошу рассмотреть деп жазылып турат. Ошо запискан үстүнө. Прошу рассмотреть деп турат. Прошу организовать. Мына депутаттар көрүп койсун. Жок. Экинчи. Каныбек Капаш, давайте мындай акыйкат бололу да. Прошу рассмотреть деп турат. Суроо берели. Осмонбек Мамбилжанович, сиз айтып коесузбу? Президент кандай кол койду? Кандай резолюция кол койду? Биринчи сиздердин запискаңыздар үстүнө министерство энергетики катуураак айтып коесузбу? Министерство энергетикага, ао электр станцияга ушуну карап сунуш бергиле деп биринчи виза келет президенттен. Ошол запискада эмне деп жазылып турат? Запискада ошол тиби менен жолуккан маселе айтылып атат. Ошол жердеги техникалык параметрлер айтылып турат. Мен ошону карап туруп айтып атам ошо записканы. Анан ошо жерде 390 миллион доллар болуп атат деп баа жөнүндө сөз болуп атат. Ал жерде баа жок. Жок, бар. Осмонбек Мамбилжанович, биздин запискада баа жок. Негизинен баа бар. А, берки 390 деп жазылып турат, баа турат. Андан сырткары ушул жерде жазып атасыздар. Эми мен кагаз жөнүндө ачышым керек да. Кагазда жазылып турат. Ушул министерство энергетикага тапшырма бериңиздер. Ао электр станцияга тапшырма бериңиздер. Ушул маселени карасын деп жазып атасыздар. Ошонун негизинен мага бизге жанакы келип атат. Мен ошондо бир күн болгон министр болгонума Калиевке бердим. Калиев ишканалар менен иш жүргүзүп, анан кийин кайта биз премьер министрге кат жазып атабыз и президентке кат жазып атабыз. Ошонун негизинде президенттин тапшырмасы келип атат. Макулмун, муну аткаргыла. Ао электр станция, министерство энергетика, Минфин и МИД деп ошол ошондой болгон. Ошондуктан Каныбек Капаш, мен уруксат этсеңиздер, ошондуктан мына запискада бул бир нече пункт жүрөт. Ар бир компаниянын сунуштарын биз көргөзүп атабыз. Ар бир компаниянын сунуштарын, жеке эле кытайлардыкы эмес, бир нече компаниялар по пунктуна идет. Анан Осмонбек Мамбилжанович туура айтты. Президент ошондой тапшырма берип атат. Прошу рассмотреть деп берип атат. Анан бүт талкуулап, карап, изилдегенден кийин, анан өкмөт менен согласование өткөндөн кийин, анан кийин жооп келип атат. Тиешелүү позиция келип атат. Позиция президентке кирип атат. Вот ушул туура нерсе. Дасанович, менин артым аталып кетти. Эң негизги маселе ошол соода өкүлү бул сиздин статуска туура келбейт. Бул министрдин статусуна туура келбейт. Министрдин орун басарынан эмес. Министрликтеги чыгыш департаментинин өкүлү кабыл алса болот. Финансы же экономика министрликте гранттар боюнча иштеген өкүл кабыл алса болот.
барын аттап келіп өкіметті сізге түзгер отпайбы? Себебі Максим Бакиев менен барганда сіз менен танышкан, андан бурун Чудинов менен барганда сизге танышкан, 2010 жылы революцияда качып кетишкен, 2013 сиз бөлүм башчы болуп келгенде кайра келген. Сиз Максим Бакиевтен Алма Шашеневичке өткөзгөн көпүрө болуп атпайсызбы? Бул хронологиялык деп атпайбы? Экинчи. Сиз эмне үчүн миллион мигрант жашаган Россиянын посолун 15 жылга кабыл албайсыз? Же Казакстан менен проблемабыз бар? Же Өзбекстан менен? Мына дипломат ушакта. А контракт коммерция бар жерде сиз алардын өкүлүн бөлүм башчы болуп 18 жолу кабыл алатпайсызбы? 18 жолу деген сиз дипломат менен сүйлөдүңүзбү? Бул депутаттарды алып алыңыз сиз. Мен сизге кыргыз элин мен сизге жооп берейин. Жок, жооп берейин. Мен канча кабыл алам? Бөлүм башчы Кытай тарабы канча суранса, ошончо кабыл алам. Россия тарабы канча суранса, ошончо кабыл алам. Сиз бул менен президент эмессиз. Угуп туруңуз. Эмне үчүн анда экономика бөлүмү Ахметовго кабыл албайт? Ал бул чыныгы экономика темасы да. Каныбек Капаш, мен эл аралык байланыштар менен алек болчумун. Ошондуктан Кытай мамлекети канча жолугу сураса, ошончо жолугу биз өткөрөбүз. Тем более мен сизге айтат элем. Ошондо Си Цзиньпин мырзанын визитин алдында турганбыз биз. Государственный визитин алдында турганбыз. Бул да маанилүү нерсе. Визиттен кийин 13-жылы кабыл алатасыз, 3 жолу, 14-жылы кабыл алатасыз, 15-жылы кабыл алатасыз, 16-жылы кабыл алатасыз, эң акыркы кабыл алганыңыз 17-жылы 16-апрелде болот пайбы? Себеби 8 жыл бою проект башталып бүткөнчө Кыргызстандан жалгыз сиз гана жолугуп атпайсызбы? Каныбек Капаш, кимден күмөн сураш керек анда? Себеби ар бир кабыл алуунун өзүнүн себеби бар. Бир маселе менен келет, маселени коет, маселени биз президентке жеткиребиз. А мен эмне үчүн кабыл албайм? Кабыл алышым керек мен. Сиздин статус, соода өкүлүнүн статусу эки бөлөк. Аякта чоң акча жатканды үчүн кабыл алатасыз. Эмне үчүн тиги Өзбекстандын посолун, Тажикстандын посолун? Мен баарын кабыл алчумун. Өзбекстандын посолунда, Тажикстандын посолун, башка элчилердин баарын кабыл алчумун. Анан сиз Чудинов Игорь Витальевичкеда ссылка жазып атасыз. Пожалуйста, давайте өзүнөн да сурап көрөлү. Ал киши жокто мындай воспользоваться этип айтып атасыз сиз. Давайте Игорь Витальевичке чакыралы азыр тоже. Чакырып сурайлы. Келсе айтат болуш керек, оюнда угатса керек Сапар Жумакадырович. Келсе айтат. Анда кийинки 6-чы микрофон кандай капаш бүтүрсөңүз? Ал айтты, ошондо Сапар Исаков бөлүм башчы катары үч турган. Бул 13-чү жылдын октябрында, 9-чу жылдын октябрында болгон. Мен келгенден кийин бир жумадан кызматтан алышкан эле.